Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Бүгүнкү онлайн сабагыбыз негизги диний маалыматтар предметинен. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы исламда ыймандын шарттары. Башкача айтканда, ишеним негиздери. Биз мурунку сабактарыбызда негизги диний маалыматтардан Din degen emne, anın adamzatka tiygizgen tasiri kanday, dindin tarıhı, andan sırtkarı, düğün jer betinde kanday dinder var, uruluk dinder kaysılar, int dinder kaysılar, canalardın işenimleri kanday, andan son çıkış Aziya'da dinder kaysılar, Vahiyge tayangan, başkaça aytkanda iudaizm, hristiyanstva degen emne, alardın işenim negizleri, ibadat türleri torasında sabak kılıp, akırkı temamız İslam'a toktolgonbuz. İslam dininin tarıhı, kaçan gelgen, Hazreti Muhammed Paygamberimizdin jaşoosu, ага биринчи вахи качан келген жана кайда келген кайсыл жерде келген канча жыл пайгамбар болгон мына ошолор туурасында баяндап ислам динине киришүү жасаганбыз. Негизинен жалпы эле диндердин 3 түркүгү болорун айтып өткөнмүн урматтуу окуучулар. Булар эмнелер? Ар бир динде өзүнүн ишеним негиздери, ибадаты жана адеп-ахлак эрежелери болот дегенбиз. Мына ошол жерде адеп-ахлак эрежелери бул жалпы диндерде бирдей болгон болсо, ал эми ишеним жана ибадат түрлөрү башка-башка болору айтылган. Ислам дининин тарыхына токтолгон соң, эми ислам динин кеңири үйрөнүү максатында мына ошол 3 түркүктүн негизинде сабактарыбызды кылабыз. Биринчиси бул ишеним эле. Мына ошол ишенимге байланыштуу бүгүн исламда ыймандын шарттары, башкача айтканда ишеним негиздери деген сабакка токтолобуз. Ишенимдин негиздерине өтпөстөн мурун ыйман, башкача айтканда ишеним деген эмне деген бир сөзгө токтоло кетели. Ыйман араб тилинде аль-ийман деген сөздөн кыргыз тилине кирип, мааниси тастыктоо, şek kümönsüz işenü de kendi bildiren. Alemi dinimizde iman, cevap olsa işenim de kendi emniyeni düşünüyoruz. Allah tarafından Peygamberimizga jönötülgön bardık kabarlarga çin jürekten işenü, cananı tilmenen tasdıkta o de kendi bildiren. Demek, çin jürekten işenü, cananı başkalarga bildiriyor için tilmenen tasdıkta o, ыймандын эң негизги белгиси болуп эсептелет. Сүйүү, мээримдүүлүк, ырайымдуулук, капалануу, сүйүнүү сыяктуу сезимдер менен биргеликте ыйман дагы жүрөккө байланыштуу бир сезим. Мына ошондуктан кимде ким белгилүү себептер менен ыйман келтиргендигин тили менен тастыктай албаган болсо, анын ыйманы өтүмдүү боло берет. Мисалы кандай? Корккондугу үчүн же болбосо кандайдыр бир басмырлоо болгон учурларда тили менен тастыктабаса дагы жүрөгү менен ишенген болсо, анда анын ыйманы өтүмдүү боло берет дагы мусулман катары эсептелет ошол адам. А бирок тил менен мен ыйман келтирдим дегени менен айткан сөзүнө жүрөгү менен ишенбеген болсо, ыймандуу адам катары эсептелбейт. Бул боюнча Маида сүрөсүнүн 41-чи аятында Алла Таала мындай дейт. Эй Алланын элчиси, капырчылыкта жарышкандар жана тил учунан ыйман келтирдик дегени менен жүрөктөрү менен ыйман келтирбегендер сени кайгыга салбасын деп айтылат. Мисалы, мен мусулманмын. Мен намаз окуйм, мен орозо тутам, же болбосо мусулмандардын көзүнчө намаз окууну менен орозо тутканы менен чын жүрөгүнөн Аллага ишенбеген болсо,
кітептердеги кабарларга ишенбеген болсо, пайгамбарлардын келип кеткендигине ишенбеген болсо, тили менен канча айтса айтсын, анын ыйманы кабыл болбойт жана ал мусулман болуп эсептелбейт экен. Эми ыйман маселесинде адамдар канчага бөлүнөт? Биринчиси момун. Момун ким? Аллах Таалага чын дилинен ыйман келтирип, анын бардык буйруктарын, ибадаттарды өзүнүн убагында жана так аткарган адамды биз момун деп эсептейт экенбиз. Экинчиси капыр. Капыр ким? Аллах Таалага ишенбеген адам. Анын буйруктарына ишенбеген адам. İşenim негиздерин кабыл кылбаган адам. Мына ошол адамды биз капыр дейт экенбиз. А мушрик Аллах Тааладан башка Кудай бар экендигине ишенген адам. Жана биз мурунку сабактарда диндерди өтүп атканда, ишенимдин түрлөрүн өтүп атканда монотеизм, политеизм, агностизм деген темаларды өтүп атканда биз политеизм деген теманы өткөнбүз. Политеизм деген эмне? Бул Аллах Тааладан башка же болбосо Кудайдан башка дагы кудайлар бар экендигине ишенген адамды биз политеист дейт экенбиз. Башкача айтканда, ар кандай буттарга сыйынган, аларга тиленген, аларга ибадат кылган адам бул мушрик болуп эсептелет. Анткени ал кудайдан башка дагы башка кудайлар бар экендигине ишенген адам. Ошондуктан биз аны мушрик дейт экенбиз. Ал эми мунафык ким? Ушул жер өтө маанилүү. Тили менен Аллага ишендим дегени менен жүрөгүнөн ишенбеген эки жүздүү адам. Жана айттык ко, эгерде кимде ким чын жүрөгүнөн, жан дилинен Аллах Таалага ишенип, бирок тили менен айта албаса, анда аны биз мусулман, момун деп эсептей беребиз. А бирок тили менен айтканы менен жүрөгүнөн Аллага ишенбеген адам, ахирет күнүнө ишенбеген адам, ыйык китептерге ишенбеген адамды биз момун мусулман деп эсептебейбиз дедик. Мына ошол жерде мунафык менен байланышы бар. Мунафык ким? Тили менен мен Аллага ишендим деп айтат. Балким мусулмандардын көзүнчө намаз окуйт, бирок ички дүйнөсү менен мусулмандарды, ыйман келтиргендерди жек көргөн, Аллах Таалага ишенбеген, ахирет күнүнө анын китептерине ишенбеген адамды биз мунафык дейт экенбиз. Аны биз кыргыз тилинде эки жүздүү адам дейбиз. Башкача айтканда эки жүздүү адам ким? Биздин маңдайыбызда бизге башка нерсени айтып, биздин аркабыздан башка нерселерди кылган адам бул эки жүздүү адам катары эсептелинет. Ислам динине кирүү үчүн же болбосо ыймандын биринчи шарты катары кайсы сөздөр эсептелет? Биринчиси калимаи таухид. Экинчиси калимаи шахадат. Эми булар эмнелер? Ушуга токтололу. Калимаи таухид жана калимаи шахадат деген эмне? Биринчи калимаи таухид. Калиматун деген араб тилинден алынган тилиндеги сөз, мааниси кыргыз тилинде сөз деген мааниге келет. Ал эми таухид болсо сөздүк мааниси жалгыздоо, бир деп билүү дегенди билдирет. Башкача айтканда, Аллах Тааланын бар экендигине, бир экендигине, ааламдардын падышасы жана жаратуучусу экендигине жана анын бардык кудуреттүү сыпаттарына ишенүү бул таухид ишеними деп аталат. Демек, калимаи таухид калима сөз, ал эми таухид жалгыздоо, бир деп билүү болгон болсо, Аллах Тааланы бар жана бир деп эсептөө, анын бардык кудуреттүү сыпаттарына ишенүүнү билдирген сөз бул калимаи таухид деп аталат экен. Арабчасы ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах. Бул калимаи таухиддин арабча айтылышы. Ал эми мааниси кандай? Аллахтан башка кудай жок, Мухаммед анын элчиси деген. Демек калимаи таухид Аллах Тааланын бар жана бир экендигин тастыктоо үчүн айтыла турган биринчи сөз. Башкача айтканда, ислам динин кабыл алуунун биринчи шарты. Бардык пайгамбарлар жер бетине Адам алейхиссаламдан Мухаммед пайгамбарга чейинки келген бүтүндөй пайгамбарлар айрым маалыматтар боюнча 124 000 пайгамбар келген деп айтат.
Ошол пайгамбарлардын бардыгынын биринчи максаты жана милдети адамдарды таухид ишенимине чакыруу болгон. Башкача айтканда Кудайдын жалгыздыгына чакыруу болгон. Калима-и шахадат деген эмне? Шахадат, калима деген сөз, сөз деген мааниге келерин билдик, э? Шахадат сөздүк мааниси тастыктоо, күбөлүк берүү дегенди билдирет. Башкача айтканда, бул сөздү айтуу менен Аллах Таалынын бар экендигин, бир экендигин жана Азирети Мухаммед пайгамбар анын элчиси экендигин тастыктаган болобуз. Калима-и шахадат айтуу менен. Арабчасы ашхаду алла илаха илляллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу. Алемин мааниси Аллахтан башка кудай жок экендигин жана Мухаммед анын кулу жана элчиси экендигин тастыктаймын. Же болбосо күбөлүк беремин. Бул жерде ашхаду дегендин мааниси тастыктаймын, күбөлүк беремин дегенди билдирет. Адамдар бул сөздү айтуу менен мусулман болушат жана мусулман болгондугун башкаларга да жарыя кылган болушат, урматтуу окуучулар. Калима-и таухид жана калима-и шахадатты айткан адам ислам дининин эшигин ачып кирген болот. Аллах Тааланын бар экендигине жана бир экендигине, Азирети Мухаммед анын кулу жана элчиси экендигине чын жүрөктөн ишенип, аны тили менен тастыктаган адам кийинки темаларда келе турган ыймандын шарттарында кабылдаган болуп эсептелет. Ал эми бул эки сөз мусулман болуу үчүн эң биринчи айтылышы керек болгон сөздөр жана ислам дининин кабылдоонун жана ошондой эле ыймандын белгиси. Кимдир бирөө башка динден ислам динине өтөм дей турган болсо, анда биринчи болуп биз ушу калима-и таухид жана калима-и шахадатты айттырат экенбиз ага. Ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах. Ашхаду ан ла илаха илляллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу деген сөздү айтуу менен ал адамды биз мусулман деп эсептейбиз жана мусулманчылыктын башка шарттарын, ыймандын башка шарттарын ага үйрөтөбүз. Бүгүнкү сабагыбыз мына ушул менен аяктайт. Кийинки сабактарыбызда мына ошол ыймандын шарт калима-и таухид менен калима-и шахадаттан кийин кандай ыймандын шарттары бар, мына ошолорго токтолобуз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.